Қаладағы балдардың жұғыштыру стационарының ескі имаратының орнына жаңа эксперименталды жұғыштыру аурухананың құрылысы түптілі бастады. Долбырлы іші толығымен аяқтап, қаржылы бұлағыдағы анықталған. Тендерден ұтылған компания ескілігі жеткен 60-70 жыл мұрынғы имараттарды бұзуда. Бұл тазаланған аймаққа жеңіл типтегі 4 корпус тұрғызылады. Ушел спадка ванды ворота. Тендер ушедем жарда мал. Жакшол ки тот шау, где все жакшол не гет планы, где гендер бою. Жакшол ки тот это азу, рак тот это. Жаңы оорукананың долбоору жана курулуш иштеринин жеринде өкмөт башчы көрүп чыкты. Премьер-министр стационардын эмгек жамааты менен дагы маектешип медицина кызматкерлеринин саламаттыгына багытталган аракеттерди маалымдады. Ак халатчандардын суроолоруна жооп берип, кошумча төлөмгө дагы токтолду. Анан угуп жүрөбүз, кээ бир жерлерде бизлерде шаардан да болбосо керек. Кошумча төлөмдөрдөн чоңдор кысып калып атат деген дагы маселени. Мындай баягы сот сеттерде тияк бияктан кабарлар болуп атат да. Эгер андай маселе болсо коркпой айтыңыздар. Жокпу? Андай эч кимдин акысы жок андай маселе болбош керек. Бардык төлөмдөр убагында кетиш керек. Мен кече штабта дагы айттым. Июль айынын 30-чу июлга чейин региондорго которуп берди деп. Андан соң жаңы түптөлө турган ооруканага капсула салынды. 4 корпустан турган жеңил типтеги имарат 100 бейтапка ылайыкталып, анын ичинен 25-30'unda жандандыруу блоку орналат. Заман талабына шайкеш курулуп жаткан оорукана 1,5 айда бүтөрү пландалууда. Пандемиянын экинчи толкуну болушу күтүлүүдө. Андыктан жаңы оорукананын курулушу тез жана сапаттуу болушу кажет. Медициналык жайдын интенсивдүү терапиясы, кышкылтек станциясы жана заманбап аппараттар менен жабдыларын өкмөт башчы белгиледи. 3 бөлүктөн турат. 2 бөлүгү лечебный корпус, 1 бөлүгүндө жанагы тамак даярдачу пища блок деп коебуз. Экинчиси баягы прачечный деп коебуз. Жана лечебный корпустардын ичинде лаборатория, аптека, рентген кабинет, УЗИ кабинет, ультразвуковая диагностика деген жанагы центральный стерилизационный отделение деген анан кийин архив, утилизация медотходов дегендин баардыгы ошол жаңы бүгүнкү күндүн талабына жооп бере турган эме курулуп жаңы корпустун ичине кирилип атат. Дал ушул типтеги оорукана Борбор каладагы республикалык жугуштуу ооруканасынын аймагына да курула баштады. Жаңы оорукананын пайдалуу түптөгү өлкө башчысы өзү катышкан. Мамлекет башчы оорукананын медициналык персоналы менен баарлашууда, стационарлардын ишмердүүлүгүн айтып, жаңы ооруканаларды тургузуу зарылдыгын белгилеген. Саламаттыкты сактоо тутумунда көп жылдан бери реформа жүргүзүлбөгөндүктөн аймактарда көйгөйлөр бар экен деген кошумчалаган. Мындан улам эски имараттар менен ооруканаларды реконструкция кылуу боюнча алгылыктуу аракеттер жүргүзүлүп жатканын маалымдады. Комплекстуу бир жерде медициналык кызмат көрсөткөн больницалар салыш боюнча мына иш жүргүзүп атабыз. Жугуштуруулар боюнча больницада азыр мына баштадык. Бул дагы сапаттуу кызмат кыла турган, көзүн тура турган кылып, анан эл арасынан жүрүп турган шаймандар менен да бул жерде камыш болот бул больницада. Илдет күз кыш мезгилинде кайрадан күчөшү божомолдонгон. Андыктан калк саламаттыгына кам көрүү азыртан жүрүүдө. Абдумалик Базарбаев, Элеман Акбаев, Ош ТВ. Каражаттарды тиешелүү төлөмдөрдү убагында алсын деп ага аракет кылып атабыз.
Бүгүнде мен ойлойм, шаар жер болгондон кийин урукайлардын албай калган метрополитен жок болуш керек, э? Жок кандай? Жок кандай? Урукларды албай калгандар. Урукларды баары төлөмдөр, туурабы? Анан угуп жүрөбүз, кээ бир жерлерде силерде шаардан да болбосо керек. Кошумча төлөмдөрдөн чоңдор кысып калып атат деген дагы маселени. Мындай баягы соцсеттерде тияк биякта кабарлар болуп атат да. Эгер андай маселе болсо коркпой айтыңыздар. Жокпу? Анда эч кимдин акысы жок андай маселе болбош керек. Бардык төлөмдөр убагында кетиш керек. Мен кече штабта дагы айттым. Июль айынын 30-чу июлга чейин региондорго которуп берди деп. 33 yılga çeyip oturup etse, 31'i biri ayıttı bizde. Ayıtka çeyip kolga tüyüp etse, cakşı olur dileydi. Yok degen de, avans kosu dağı, misal üçün, Rövbağı, Koşumça, Tülümdür, 30 bin, 60 bin atılmaması, şunun canı bin bası dağı, fakat tabir bir küçük yoktu, şunu tülöp durdular. Akça tüsü o şetikte tülöp ettik. Tamam, ayıt mezgirinde elin oğlun akça olsun. Nasıl beni uğraştırdı, yine var, ben işte atacağım. Tamam mı? Maksimaldı şartlar tutuyoruz. Eylül ayında bayağı koronavirüske kızıl zonağa girip, brigadada işleyip, babilmeyi. Şu karşı, koronavirüske karşı işleyen medisinal kızmatkerlerden koşumça tölümleri götürdü bilesinler, uktumuz da. Eylül ayında başka çalıştılar. Burgu karakanda başlı bir 70-80% götürdük kalırlar. Burun 49 bin olsa, burası bir şirket yok öyle. Hazır 70, 78 mi? 72 mi? Al hem de istediğim günümüz kadar aşılır. Bir gün istediğimiz burun 2300 son olsa hazır 3000 son. Observasyonda yatkan günümüzde 900 son boyunca karakış olacak. Cevap hesapta kendi toğluk bir ayda istediğimdik yok. Şu 72 bin de özünün aylığına sırt karı. Allah Turgan bana koşumça akısı o sözü olatıra boyu. Bu şirketi boyu. Ana kalganı özünün bayağı demesinin uğru ünlüminin şunları türen öyle. Kaldan iştepçil parı girgizgen. Biz dokumentte kol koyup dayardan hazır o şok meseyi çıkarıp geçe aitip geldik bir filmden akçanın kotor kuret. Biz rakka fonksu. Bunlar sizlerge bir ek gün içinde kotor kuret boş kere. Hareket kılınlar yok da yine canına yavaş benim kotor kuret durum. Anladın mı? Ben kalganın terbiyeli tolturup dokumentleri tolturmandan iyi bir kotor kuretsin. Belki uğurup kalgan uğraştan medrobotik dedik. 200 binden var da alır. Aranırda da var o şunları. Var da. Sizlerdikin de Ağustos'ta burada büyürse biz karap durup anan eğer dokumentte tolturuş gerek aldır de. Alardım bağırdı mizrahtara ona koordinatörler aytat. Bağırın da yerde perserinizler anında türüp edelim. Bakıl mı? Andan hiç kaltı olmamızda. Hükümet indi özünü abizasyon alsa şunun bağırın atkaran. Ağa akça bağır. Hiç akçadan masile yok hazırınca. Burayı saklasın bol bolsun. Ağa kızalak bulmamızda. Türkü vakit talaplarını da ошол аппаратта дагы көпчүлүгү ооруп ишке чыкпай, анан кийин кээ бир маселелер ушундай созулуп кетип атат. Бүгүнкү күндө негизги маселе мына элдин өмүрүн сактап калыш болуп атпайбы? Баардык күчтү ошол жакка жумшап, төлөмдөрдү төлөө, кээ бир нерсени эсептөө, ошо окшогон маселелер чындап эле кээ бир жерде аксап калып атышы мүмкүн. Ага мен ойлойм, мен түшүнүү менен кабыл алалы депчи. Ошон үчүн буюрса баардыгы жакшы болот, баарыбыз ынтымакта болуп ишке туура мамиле кылып мындай туура иш кылган болсо. Бүгүнкү экзаменде 180 орун бар. Ошондо бар кеме жаңга бар, көрөндөрдөн кеме 180 бар. Чи аяй оор экен да бул. Көптөн бирөөс алды бирөөс баштан башлады. Ичинде ал эме жок а баңды. Эме жок. Жок. Ичи күтүп турган мына ушул үстүлөрү кирген алган экен да. Азыр мына жаңы жаагандай үстүнө чыгасы мына бир жылдык болчу. Ошуга өткөн Украинаны бириккенде 5 миллион акча берген. Ошону жарыптырсаңыз бир иш. Жумушуңузду аткарат элек. Ага жактан экономика бөлүп деп айткан. Азыр качага туура келди эле. Качо болду эле. Азыр точно чыгат эле. Район жумушунда. 80 миллион. Ошону көрүп отурсуз. Экини чертип койду. 100 metre var mı? 100 metre. Bir şey bulamıyorum. Ya geçe başka çarpıyor mu? Bilemezsiniz. Ağzı tiyak takan da hesap da. Ne hesap da? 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 Ne hesap da
сектор чыккан. Түштүктөгү жалгыз больница да. Хорошо деп айтылып жатты. Анан кийин монте деген болбойт. Бирок тарис эки требование. Биринчиси тез аранчылык, бир айтышты кош керек. Главное. Экинчиси баасын артык Ne tür yana tender mi? Daha önce de yaptım. Tender mi? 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 T